Итак, справа от меня боец весовой категории 70 килограмм, его рост составляет 175 сантиметров, ему 22 года. Победитель турнира Сибор Форс, турнира BFC Россия. Чемпион Сибирского округа 2017 года. Профессиональный рекорд. 6 побед, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда РН Харасу. Ему 22 года. Тренер Акунов Таял Кристон Докусынов. Боевой псевдоним Кроков. Нурмамат Баямат! И его соперник в синем углу. Весовой категории 72 килограмма, рост 8 сантиметров. Чемпион Узбекистана по боксу, чемпион Узбекистана по грэпплингу, профессиональный рекорд, 8 побед, 0 поражений и 0 ничьи, мастер спорта по грэпплингу, команда УС Спарта, ему 30 лет, тренер Изатило. Встречаем Мамина Бахтия! Пальцы в середину. Жана мынтебе биз эки мушкер менен Кайрат Мусаев тааныштырып өттү. Демек андан ары биз эми мына ушул Өзбекстандык Моминов Бахтияр жана кыргызстандык Нурмамат Баяма жолсо Крокоп деген кайманатуар мушкердин ортосунда беттешке күү болмокчубуз. Биздин мына ушул мекендешибиз 22 жашта, ал РМ Карасу спорт клубунун тарбиялануучусу. Буга чейин ошол Орусияда өткөн Сибфорс жана УВС боюнча мына ушул Сибир округунун дагы чемпиону экенин айта кетели. Демек мына ушул буга чейин 6 беттеш профессионалдык рингде 7 беттеш өткөрүп, анын 6-сында жеңишке жетсе, бири жеңилүү узасын тарткан ММА боюнча спорт чебери. Жана бул жерде Нурмамат Баяман өзүнүн Өзбекстандык каршылашы Бахтияр Моминовдун үстүнөн мына ушул караңыздар чыгана гана өзүнүн кубаттуу соккусу менен мына ушул жолсо тактап айтканда мына ушул хайкик менен тепкен. Бирок мына ушул хайкик оңунан келип өзүнүн Өзбекстандык каршылашы Бахтияр Моминовду нокдаун кылып барган, андан ары кубаттуу соккуларына уланткан жана мынтип эми анын колун камалага алып өзүнүн чыныгы мына ушул рингдеги Крокоп деген кайманатын тастыктады. Дагы бул жерде Нурмамат Баяман мөөнөтүнөн эрте жеңишке жетип отурган кези жана бул жерде эми күтүлбөгөн жерден кандай өзүнүн каршылашынын 22 жаштагы гана каршылашынын соккусуна кабылып калганын өзбекстандык Бахтияр Моминов түшүнбөй калды. Албетте бул эми 30 жаштагы өзбекстандык мына ушул грэпплинг боюнча, бокс боюнча өзбекстандын чемпиону болчу. Бирок бул жерде биздин Нурмамат Баямандын даярдыгы жана жеңишке болгон каалоосу жана албетте кыргыз элинин мына ушул сүрөп турганы дагы жардам берип кетти. Айтор жеңишке жетти деп куттуктайбыз.